Бишкекте жолоңдоо иштери кызуу жүрүп жатканча, учурда Горький көчөсүнүн Жукеев Пудовкинден баштап Юнус Алиев көчөсүнө чейинки аралыгына биринчи катмардагы асфальт басылууда. Анын калыңдыгы 6 сантиметр түзөт. Анын үстүнө дагы 5 сантиметр калыңдыктагы экинчи катмар төшөлөт. Учурда техникалар тынымсыз иштеп жатат. Жумушчулар эртең менен саат 7:00 түнкү 1:00 чейин иштеп жатканын айтышты. Горький көчөсүнүн Айтматов проспектисинен 7 апрель көчөсүнө чейинки аралыгында капиталдык ремонт жасалууда. Анын узундугу 4 чакырымды түзөт. Жумушчулардын бири асфальт төшөсө, дагы бири таптап, иш тынымсыз жүрүп жатканчак. Бул асфальт укладчик Богелди 3 адам башкарат. 2 оператор, 1 водитель. Бул жерде мен кызмат ордум, асфальттын высота, толщинасын, анан узун туурасын карап турабыз. Бул жерде разметкалар болот, бизге башында бергенде толщиналар берилет, ошо толщиналар менен салабыз. Ал эми Жибек жолунун Абдрахманов көчөсүнөн Осмонкул көчөсүнө чейинки аралыгынын түндүк тарабы бүгүн ачылды. Ал эми Сүйүмбаев көчөсүнөн Осмонкул көчөсүнө чейин жабылды. Биз азыр жолдорду эле жасабастан, жолдун жээктерин, тротуарларды, үйлөрдүн фасадтарын ошон менен бирге арыктарды дагы жасап, анан кураган бактарды кошо кыркып алып кетип баратабыз да. Анын ордуна эми жазында, Кудай буюрса, мына даярданып атабыз азыркы учурда. Жазында ушул болгон шаарга көптөгөн бактар тигилерине биз планда киргиздик. Быйыл Ордо Калаанын 6 көчөсүн капиталдык оңдоодон өткөрүү каралган. Анын ичинен Абдрахманов, Байтик Баатыр, Ахунбаев, Чүй, Юнус Алиев көчөлөрүндө жумуштар аяктаган. Октябрь айынын аягына чейин Горький жана Жибек жолу көчөсү оңдолуп бүтөт. 6 көчөнүн реабилитацияга бюджеттен 1 миллиард 600 миллиондой акча каралган. Андан тышкары биз бул жылга Карадария көчөсүн реконструкция пландагабыз. Азыркы учурда жумуштар кызуу жүрүп жатат. Бул көчө Медеров көчөсүнөн Лев Толстой көчөсүнө чейин түз чыгуучу жол болот. Анткени бул көчө аяктаса 7 апрель жана Юнус Алиев көчөлөрүндө чоң жардам болуп, ал жакта топтолгон унаалардын бир бөлүгү ушул көчө менен ылдый түшөт. Бишкекте жалпысынан 22 чакырым жолду капиталдык оңдоодон өткөрүү мерчемделген. Жумуштар 26 майда башталып, негизги иштер сентябрга чейин аяктаган. Андан сырткары Бишкек асфальт сервис ишканасы тарабынан аң чөнөктөр да жамалууда. Бишкек асфальт сервиске болсо 950 миллион сом бөлүнгөн. Бишкек асфальт сервис тарабынан болсо азыркы учурда 40 ашык көчөдө иштер жүрүп, буюрса аягына чыгып келатабыз. Шаар тургундары, айдоочулар буга чейин жолдордун абалы начар экенин белгилеп, оңдолгонуна кубанып жатканын жашырышкан жок. Биз оңдолгондордо Советскийди көрдүк, анан Исахымбайды көрдүк, Горкийдин башын көрдүк окшойт. Оңдолгон анан биякта эми көрүп атасыз, ушул жол менен өтөбүз да, тынбай. Мурда начар болчу чынында. Автобустан билинчи да аябай. Арткы сиденияга отурсаң калдырап. Мен өзүм машина айдайм, ямалар аябай көбөйгөн, жамаатчы жерлер көбөйүп кеткен. Машиналар шишка болуп дөңгөлөктөрү. Ошондой болуп аткан да, эми асыр сонун жыргап эле калдык чынында. Эми азыр жакшы, эми кыштан кийин көрөбүз го, кандай болуп калат. Жолдордун сапатына кепилдик берилерин вице-мэр Жамалбек Ырсалиев билдирди. Эгерде 3 жылдын ичинде бузулса, анда жол салган компания өз каражатына оңдоого милдеттүү. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.